Ыйлаган бегин хандарын, жердеген Манас аймагын, жергемде мындай жаңылык жети дубан калбагын. Ылайым турсун кут конуп, ынтымак оюн өткөрүп, чакырып баарын жатабыз 83түн балдарын. Айкөлдүн мында сүрү бар, жаңырган Манас үнү бар, ынтымак оюн кылабыз, спорттун ондой түрү бар. Келгиле, достор, биригип, биримдик үчүн баарыңар. Жарыя, жарыя, жарыя! Урматтуу Жети Дубандын 83-жылкы жигиттери, ынтымак, биримдик, достукту чыңдоо максатында Талас облусунун жалпы 83-жылкы жигиттери сиздерди Талас жергесине ынтымак оюнуна чакырат. Футбол, күрөш, аркан тартыш, кир көтөрүү, чуркоо, турникке тартынуу, волейбол. Ар бир оюн байгелүү. Оюндун жобосу: ар бир спорт түрүндө өз спорт чебери болушу зарыл. Бир спорт чебери спорттун бир гана түрүнө катыша алат. Катышкан спортчулардын паспортунун көчүрмөсү болушу шарт. Андыктан келиңиздер. Дареги: Талас шаары, Кутманалиев атындагы борбордук стадиону. Байланыш телефондор.